Салам достор, MVC каналына жазылып жаткандыгыңыздар үчүн сиздерге терең ыраазычылыгымды билдирип кетемин. Бүгүн болсо мен Москва шаарындагы абал тууралуу сөз кылмакчымын. Анткени өзүңүздөр көргөндөй эле посольство аябай жакшы жардам берип жатат. Посольствого 14 миллион, 10 миллион акча которулду деп атат. Бирок мигранттарга мен тааныган кыйналып жаткандар посольствонун номерлерин алып чалышса, бири дагы жооп бербейт. Уже бир жума болушту. Вообще алышпайт, звонок кетет, зантты басып коет. Телефондорун даже баягындай жөн эле трубкасын алып коюп койгон. Бул жолу болсо кандай вообще алышпай жатышат. Биз өзүбүз квартирада турабыз. Квартирада дагы аябай көп жумушсуз калгандар бар, квартплатасын бере албай жаткандар бар. Ачка калып, эч кандай продукталары жоктору жатат. Алар качанга чейин мындай кыйналып жашашат, билбейм, бирок посольство жардам берип атат деп эле чыгарып жатат, бирок биз эч мындай жардамын көргөн деле жокпуз да. Бул жерде кечөөнү деле чалсак алышкан жок, гудок кетет, бирок албайт. Азыр деле мен атайын доказательство менен биз чалып номерлериге чейин телефонго тартып жүктөдүм. Азыр ошол видеонун астына коюп кетем, ошол жерден көрсөңүздөр болот. Андан сырткары каждый дендин продукталарын берип жатат деп капа болуп жатышаттар. Туурасында 11 миллионго Москвада бир 70-80% кишилер жумушсуз калган. 11 миллионго каждый дендин продукталары эмес, башка продукталарды да эле алса, менимче аябай жакшы жетет го деген толук эле ишеничтемин. Анткени каждый дендин бир макарону 15 рубль турат, бир уну 50 рубль. Ошону менен кечөөнү мен продукталарын эсептеп көрдүм. Общий 300 рубль, бир кишиге 300 рубль болот экен. Эми ал деле Кудайга шүгүр, баягындай жоктон көрө жогору деген. Бирок ошол дагы жок болуп, ошол жардам дагы жок болуп жатат да. Азыр мен видеолорду жүктөп кетем, өзүңүздөр көрүп бир жыйынтыкка келип алсаңыздар болот. Мына биз азыр посольствонун номерине чалып атабыз Москвада. Бирок алышпай атат, жооп беришпей атат такыр. 3 номери бар экен, үчөөсү тең албайт, зантты басып коет. Бирөөсүнө гудок кетет, вообще албайт. Мына номери деле көрүндү окшойт. Ушинтип уже почти бир жумадан бери чалгылап атабыз, жазгылап атабыз, деги бир жооп жок такыр. Бул посольствобу же кандай бул? Мына көрдүңөр, өзүңөр көргөндөй номерди занят кылып салып атышат ушинтип. Кандай кишилерге жардам берип атат, түшүнгөн жокпуз. Москвада ушу боюнда бар инвалидтерге эле жардам беребиз дейт. Москвада инвалидтер, каяктагы инвалидтер, мигрант инвалидтер келмек беле Москвага. Кичине мээсин иштетип, мындай тилин оңдоп сүйлөшсө жакшы болмок. Боюнда барго адамдарга жардам беришсин. Причем тут как его там инвалида? Здесь нет никакой инвалида. Здесь все граждане нашей Кыргызской республики, все наши здоровья как бы ишке жарай турган. Мындай болбойт негизи. Уже канча күндөн бери чалып атабыз, ар кимибизди ушу ар кайсы жака номерлер жибердик, эч кимдики чалып ала албай атабыз дейт. Бирөөсү да бир да жаран ала албайт эч кимге чалып. Бул жакта азыр квартплата деле төлөгөнгө акча калган жок да. Мисалычы, билбейм, элдер дагы июндун ортосуна чейин кандай жашайт, аны Кудай билет. Руслан, завсклад ушул жердеги бүт мекендештерге жардам деп чогулган
азык түлүктөрдүн баарын ошо Руслан ответственно принимать этип карап кол койдуруп алып атат. Көрсөтүп атам. Мына маңдайда турган жигит мисалы элчиликтин кызматкери эмес, бул Кара Кулжа коомунун төрагасы, өз ыктыярчы. Колубузга кол, бутубузга бут болуп, мисалы мен да жардам берейин, силер да кичине жеңилдик болсун деп өзү келип, мына бир смен саат 8ден баштап жардам берип отурат да. Телефон чалууларга жооп берип. Булар болсо элчиликтин кызматкери. Надырова экени көбүңөр эле таанысаңар керек. Бул Талас коомунун активдүү мүчөсү. Москвада жашайт. Бул киши да өзүнүн эмесин убактысын бөлүп, атайын келип саат эртең 8ден баштап отурат да, жардам берип атат бизге. Колл-центрдин иши кыскача ушундай. Маалымат кандай маалымат керек болсо түз чалып байланышып, колл-центрдин телефондоруна байланышып жоопторду алсаңар болот да. Себеби көбүнчөсү суроолор ошол учак качан болот, кандай жардам берилип атат, кайсы категориядагы адамдарга жардам берип атат. Мына өзүңүздөр көргөндөй ошо посольствонун номерлери эч кимсе жооп берген жок. Билбейм, мүмкүн эртелерден дагы иштеп калар. Выходной десең, выходной деле эмес. Бүгүн уже понедельник. Понедельник күнү атайын чалдык. Кечөөнү суббота деле чалганбыз, бирок эч ким алган жок. Билбейм кандай кишилерге жардам болуп атат, ким жардам алып атат. Ал жагы бизге белгисиз.